Авиа билеттердин баасы мыйзамсыз кымбаттап кеткен, бул боюнча финансы полициясы билдирди жана бир фактыны аныктады. Маселен, Бишкек-Москва багыты боюнча бир билеттин баасы 67800 сомго жеткен. Белгилүү болгондой, финансы полициясы авиа билеттердин баасынын негизсиз көтөрүлүүсүнүн фактыларын аныктоо үчүн текшерүү иш-чараларын жүргүзүп жатат. Экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүүнүн кызматкерлери Бишкек шаарындагы авиа кассалардын биринен Бишкек-Москва багыты боюнча 67000 суммадагы авиа билетти текшеришкен. Натыйжада учуунун наркы туроператор тарабынан жасалма жол менен көтөрүлгөндүгү аныкталды. Ал жогорку суроо талаптан пайдаланып, авиа билеттердин наркын мыйзамсыз жогорулаткан. Аталган факт боюнча сотко чейинки өндүрүш жүрүп жатат.